Кылым башка, ырым башка. Бул ирет кыйкырыгым ырга салып айткым бар. Кечээ менен бүгүнкүнү баамдап, кечээкиге, чынын айтсам, кайткым бар. Азыр заман өзгөрүлдү аябай. Кымбат үйдө арзан жандар жашайбыз. Кыйынсынып, өзгөлөрдү тоготпой, өзүбүздү элита деп атайбыз. Коло коңшу катташууну мындай кой, кол сунганы жарабаган жан болдук. Саламы жок кирип чыгып короого өзгөрүлүп, өзүбүзгө хан болдук. Унаабызды каалагандай токтотуп, урушканга ушунчалык алындык. Адам демес, темир кымбат бааланып, азгырылып, ал балеге малындык. Баягыда жаңжалдашкан балдарды «Болду, кыл» деп урушканын токтоттук. Ата энесин «Урушпа» деп ыйлашат. Азыр болсо балдарыбызды боздоттук. Араздашып алыстоодон бепайда, ажырашып кеткен менен эмне пайда? Бириң аял, бириң эркек табылат, бирок балдар ата энесин таба албайт. Тирүү жетим кылбайлычы балдарды, балалыгы кайра келбейт, жаралбайт. Заңгыраган үйдү салдык, конок жок. Заманаңда дос тууган көп, көмөк жок. Өзүң менен өзүң калып өрттөнүп, өйдөлөтөр өзүңө дос өбөк жок. Кымбат унаа минген менен тууганга каттап барып кабар албай калганбыз. Жада калса телефондон салам жок, жатка айланып, роботтошуп алганбыз. Бир үйдөгү беш адамдын абалын бир аз ойлоп акылыма саламын. Бешөө бөлөк беш бөлмөгө камалган, эстегенде уялып да каламын. Ата болсо иштен келет кечинде, келген менен телефондун ичинде сериалдын чоң энесин таанытып, сый жоголду эненин да ишинде. Балдар болсо чай пай менен иши жок, вайфай менен интернетти каалашат. Акыл айткан ата энени укпастан, азыр көбү телефонду баалашат. Жашым 40та, эркек киши болсом да, энеме мен үн көтөргөн эмесмин. Азыр балдар кол көтөрсө энеге, ажал менен келип кетет кеңешким. Жалгыз эне беш баланы тапса да, жолдошу өлүп, жалгыз жашап жатса да, бирөө келип кабар албас балдар бар, бирок эне чыдайт баары качса да. Жалгыз апа жашап жатат, айла жок. Жалгыз уулун айткан менен пайда жок. Катынына кунак салып, баласы кайын журтка кирип алгандар кайда жок. Кайын эненин кабагына карашып, көп келиндер жашап келген жарашып. Азыр алар өздөрү кайын эне болгондо, эми келиндери тытып атат талашып. Эй, баягыда кайын энеден корккондор азыр болсо келиндерден коркушат. Кетип калып келиндер да үйдө эмес, койнундагы баласын да тартышат. Өзү баккан баласына энелер өгөйлөнүп өмүр сүрүп жатышат. Өз үйүнө батпай жатса бир эне, өмүр чиркин көрүп жүрүп атышат. Аттиң арман, ар ким жаман айтпайбы. Ай, балдар, ай, азыр муну байкайбы? Азыр кылган ар бир ишиң энеңе эртең эле балдарыңдан кайтпайбы? Аял менен апакеңдин ортосун алыстатып алгандан да коркосуң. Акыл берип ушундай да жигитти Алла Таалам жалгыз өзү колдосун. Апаң сени төрөп бакса, аялың балдарыңды төрөп берет эмеспи? Эки бөлбөй, экөөнү бирдей абайла. Эсиңе кел, жакшылап ук кеңешти. Экөө сенин эки көзүң сыяктуу, этият кыл, экөөнү бирдей кармайсың. Оң көзүңдөн сол көзүңдүн аздектеп ойлончу өзүң, алып таштай албайсың. Аял эрден, эр аялдан сыналат. Сабыр кылган бул жашоодо чыңалат. Бири бирине чыдап берсе, ошолор бейишке да жетелешип чыга алат. Сыноо дүйнө сыноосуна сынбайлы, алгалайлы, аракеттен тынбайлы. Жаңылуудан сак болуунун бир жолу Жараткандын бизге айтканын тыңдайлы, бабалардын баалуу кебин тыңдайлы. Машалла, машалла.